Салам достор, адатымча эле бул ирет Нью-Йорк шаарына келдим. Бул жакта дүйнөгө белгилүү Таймс скверге барып келейин дедим. Бул шаарда тракка паркинг табуу өлүм менен барабар дешет. Мен зорго паркинг таптым дагы $40 төлөдүм. Андан соң такси чакырып, метрону көздөй жөнөдүм. Метрого келип, $10 билет алып, эми шаарды көздөй жөнөдүм. Нью-Йорк шаарына метронун көп станцияларынын астында жашыруун бөлмөлөр, эски туннелдер жана кызматтык өтмөктөр бар дешет. Айрымдары 100 жылдан ашык ачылган эмес. Таң калыштуу, Метродон чыкканда эле Американын атмосферасы ушул жерден эле башталат экен. Мына сага баягы биз мечтайт эткен Американын көчөлөрү ушул жакта окшойт. Ызы-чуу, кыйкырык, бир жагынан бул жерди мен жайма базарга окшоштурдум. Ар жерде эле майда барат нерселерди саткандар. Курсак укмуш ачып кетти эле, бул жерде халал бургер бар экен. Шамшум этип алайын деп, бир бургер жана кола алдым. $22 болду. Мына сага тек кинолордон гана көргөн Таймс скверге да келдим. Бул жердин атмосферасы эми таптакыр башкача. Карагылачы, Американын көркүнө көрк кошкон сары таксилер, Салам Нью-Йорк киносун көрүп, Американы элестеткендер канчабыз жаза кеткиле. Бул караштар ар дайым ушундай жерлерде ар турдуу шоулорду уюштуруп турушат. Полис байкелер менен да бир чырк эткенге жетиштим. Болду эми, сүйүм бүттү, трагыма карай жол алдым. Билет дагы деле $10. Метронун ичинде бул байке ким төлөдү, ким төлөгөн жок текшерет экен. Текшерген соң бул кагазды кыстарып коет экен. Чынын айтчы, сен Нью-Йорк шаарына жашагың келеби? Американская мечтамдын дагы бир бөлүгү ишке ашты. Американын кайсыл жерин көргүңүз келет? Комментарийге жазып кетиңиз. Жана мага катталганды унутпаңыз. Görüşкөнчө.